Саламатсызбы? Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда подписаться кнопкасын жана каңгырочону басып коюңуз. Дал ошондо сиз биздин видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыз. Биздин каналдын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн чоң рахмат. Гайморит оорусун алдын алуу жолдору. Адамдын организминде иммундук система алсыз болгондо инфекциялык ооруларга тез чалдыгат. Гайморит оорусун алдын алуунун жолдорун Ден соолукту чыңдоо адиси Барометр KG маалымат агенттигине маалымат берди. Бул ооруга кимдер чалдыгат? Сезгени оорулары барлар жана мурун кайкасы кыйшык болгондор, мурун кайкасы жабылгандар, аллергиялык реакциясы, иммунитети начар болушу гайморит оорусу менен жабыркоого алып келет. Гайморит менен оорубаш үчүн төмөндөгүдөй эрежелерди сактоо керек. Биринчи шарт — мезгилге жараша кийиниңиз. Көпчүлүк учурда адамдар күз-кыш мезгилинде гайморит оорусуна чалдыгат же өнөкөт оорусу күчөйт. Бул мезгилде абанын температурасы дароо төмөндөп, нымдуулук жогорулайт. Ошондуктан бул мезгилде аба ырайына жараша жылуу кийинүү керек. Экинчи шарт — мурун көңдөйүн укалаңыз. Алгачкы кыйынчылыктарды байкаганда былжыр суюктуктарды мурун тешикчелерине толуп калбаш үчүн дароо сары кычы майын же башка майларды колдонуу менен укалаңыз. Былжыр суюктуктарынын толушу дем алууга тоскоолдук кылып, оорунун микробторунун өөрчүшүнө шарт түзөт. Ал укалуу аркылуу кан айланып, былжыр суюктуктарынын пайда болуп, мурунга толуп калышынын алдын алат, майлар жылытууга шарт түзөт. Үчүнчү шарт — туура дем алыңыз. Дененин саламаттыгы менен дем алуу тыгыз байланышта. Көп адамдар организмди өзү жөнгө салат деп жаңылыш ой менен туура эмес дем алышат. Бул жөнөкөй дем алуу көнүгүүлөрдү дем алууну жактырышат. Мурдуңуздун бир жагын бир манжаңыз менен жаап, мурдуңуздун ачык жагы менен дем алып, ооз менен дем алыңыз. Анан мурундун экинчи жагы менен кайталап, ар бир жагында 8 жолу кайталоо керек. Мындай көнүгүүлөрдү күнүнө 6 жолу бөлмөлүк температурада жасаңыз. Төртүнчү шарт — мурдуңузду чайкаңыз. Алдын алуунун эң маанилүү ыкмасы ар дайым чайкап, былжыр суюктуктардан тазалап туруу. Тазалоо былжыр суюктуктардын пайда болушуна жараша жөнөкөй чимкирүү жана жылуу суу менен чайкоо аркылуу ишке ашырылат. Ошондой эле сууга деңиз тузун кошуп же күнүмдүк тамакка колдонгон туз кошулган суу менен жуу сунушталат. Ал үчүн сизге 250 грамм суу, жарым чай кашык туз, 4төн 1 чай кашык сода керектелет. Мурунду чайкаш үчүн шпирц талап кылынат. Мүмкүн болсо эртең менен жана кечинде тазалоо жакшы. Жуугандан кийин чимкирип салуу керек. Мурунду тазалоо үчүн ыкма маанилүү болуп, мурундун жакшы дем алышына шарт түзүлөт. Бешинчи шарт — суук тийгенден келип чыккан ооруларды дарылаңыз. Ринит оорусунан жакшы айыкпагандар гайморит оорусунун пайда болушуна шарт түзөт. Бул учурда алгач инфекциялык оору пайда болуп, мурундан суу агып, аба алмашууга кыйынчылык түзүлүп, былжырчалар мурунга толуп, бактериялардын көбөйүшүнө шарт түзүлөт. Толук айыкпаган риниттен кийин иммундук система алсырайт. Ошондуктан организм сырттан келген таасирлерге каршы тура албай калат. Бактериялар активдүү көбөйүшөт. Мурунда суук тийгенден суюктук же ириң пайда болот. Бул гайморит деп аталат. Алтынчы шарт — тиштериңизге кам көрүңүз. Көпчүлүк адамдар гайморит бүлөө менен тиш ооруларынын кесепетинен пайда болоорун биле бербесе керек. Өз маалында дарыгерге кайрылып дарыланып, тишти дайыма туура жууганды унутпаңыз. Тамактан кийин оозду чайкап туруңуз. Бул дары чөптөрдүн кайнатмаларын колдонсо жакшы. Ромашка, чай чөп, шальфей. Булак Барометр KG сайты.